Салам, менин атым Исменов Умар. Гимназия мектебинде окуйм. Эжекелеримди, агайларымды, досторумду сагындым. Мен үйдө жакшы окуп жатам, мектепте да жакшы окуп жатам, ден соолукторум жакшы. Пока. Саламатсыздарбы, эжекелер, агайлар! Мен Умардын чоң энеси болом. Умар Кара Кулжа гимназиясында окуйт. Умарды үйдөн биз жакшы окутуп атабыз, онлайн сабакты жакшы окутуп атабыз. Сабактары жакшы, ден соолуктары жакшы. Мен ушул жалпы мугалимдер жааматына чоң ыраазычылыгымды билдирем. Рахмат сиздерге онлайн сабактарды берип окутуп атканыңыздарга. Ушу берген сабагыңыздар илимдүү болуп, илимиңиздер жугумдуу болуп, биздин балдарга, элдин керегине жараган уул кыздардан чыгып, сиздерди уят кылбаган жакшы чыгаан жигиттерден, чыгаан кыздардан болсун. Мектеп директоруна чоң ыраазычылык билдирем, ошондой эле жалаң мугалимдерге, эжекелерге, Умардын класс жетекчисине чоң ыраазычылыгымды билдирем. Сиздерге рахмат, Алла ыраазы болсун сабагыңыздарга, Кудай ден соолугуңуздарды берсин. Кудай кааласа, ушул оор кырдаалдан да чыгып кетебиз, Алла насип кылса. Балдарыбыз ушул сиздерди, эжекелерими, агайларыбызды, мектебибизди сагындык деп, Умарым болсо тынбай сиздерди айтып турат. Сиздерге чын ден соолук, узун өмүр, ар дайым бар болуңуздар, ден соолугуңуздар жакшы болсун.